Сот тармағы оңолышы үчін керек болса конституцияны өзгөртүү зарыл, эң башкысы әделеттүүлүк болушу керек. Бул багытта бүгүн президент Алмазбек Атамбаев сот реформасы боюнча кеңештин жыйынына төрағалык кылып жатып билдирди. Реформадан элдин баары акыйкаттыкты жана ачыктыкты гана талап кылат. За последние годы было очень много критики в адрес госвласти по ходу реформы. Акыркы жылдары мамлекеттик бийликтин дарегине бир нече сындар айтылды. Аны менен катар соттордун чечимине нааразы болгондор да көп. Биз эң башкысы адилеттүү жыйынтыкка келишибиз керек. Андан сырткары сот тармагында гумандуулук да болушу керек. Буга чейинки соттук чечимдерде кемтиктер бар. Айрым кылмыштар өтүп эле оор жаза алып, тескерисинче оор кылмыштар татыксыз чечим кабыл алынган фактылар да кездешет. Булардын баарын карап чыгыш керек. Жалпысынан алып караганда долбоор жакшы болгон. Эксперттик топ жаза мөөнөтүн 1 жылдан 15 жылга чейин кылууну сунуштоду. Өтө оор кылмыш үчүн өмүрүн аягына чейин эркинен ажыратуу мурдакы да эле калат. Ал эми кар өзгөйлүк менен жасалбаган иш айып үчүн түрмөгө түшүрбөөнү киргизүүдө. Ал үчүн айыптуу иштер тууралуу мурда болбогон жаңы кодекс атайын иштелип чыкты. Адилеттүү чечим чыгарсын десек, анда биз эки тарапка тең доогерге да, жоопкерге дагы бирдей укук беришибиз керек. Кылмыш иштер боюнча бир тарабы айыптоочу, экинчи тарабы жактоочу тараптар болуп атпайбы? Ушул эки тарапка аябай чоң мүмкүнчүлүк бериш керек. Эми мыйзам ийгиликтүү иштеши үчүн президент реестр системасын сунуштады. Муну менен жарандын качан жана кандай күнөө менен айыпталгандыгын дароо аныктоого болот. Реестр судимости должен быть. Эгерде адам кайсы бир мезгилде соттолгон болсо, аны мөөнөтүн өтөп бүткөн соң өмүр бою эстеп жүрө бербеши керек. Бул анын өз тармагына өмүрүнүн аягына чейин келе албайт дегенге жатпайт. Бул жагын да карап чыгыш керек. Ошондо реестр системасы керек болот. Мындай өзгөрүүлөрдү иштеп чыгуу үчүн юристтер жылдап иштеди. Алдыда кодекстер көптөгөн талкуудан өтөт. Парламентте да 3 окууда каралат. Жалпысынан сот системасын реформалоо 2017 жылы аякташы шарт. Мезгилинде МВД, прокуратура ушул эки орган тергөөнү жүргүзөт эле. Азыркы мезгилде таможняга бердик, ГСНге бердик, наркоконтролдо болуп атат, и жанкы мамлекеттик кызматыбыз бар экономикалык кылмыштар менен күрөшүү. Буларда да тергөө бар. Бул тергөөнүн дагы экинчи жагдайы бар, самостоятельности жоголо баштайт, жетекчи буга кийлигише баштайт, объективдүүлүк жоголот да. Ушуну акырында биз бир колго жакындатып алып барышыбыз керек да. Элиза Нурматова, Алтынхан Бабаев, Коомдук, Биринчи канал.